аламыз. Қош келдіңіздер. Махаббат айым, қош келдіңіз. Жылдызбекмен таныса аламыз. Саламатсыздар ба? Аябай, баяғы уақыт тар екендігі жүгіріп жүргеннен ле байқасақ болады. Бирок чын эле убактыңызды бөлүп биздин студиябызга келгениңиз үчүн эже чоң рахмат. Ооруп жаткан көчө сүйлөшкөнбүз экөөбүз Жылдызбек. Эже мен ооруп атам десе эже келбесеңиз болбойт десем бизди сөзүбүздү мындай жерге тыштабай эже улуу башыңызды күчөй кылып келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Бир мурунку саатыбызда мындай инсандардын тышкы келбети жөнүндө жүзү, макияж, сулуулук, чачы жөнүндө, кашы жөнүндө сүйлөштүк элек. Эми ошентип чач кашты жасап алган адам мындай жаман кийин болсо да болбой калат да мисалы. Туура айтасың жана эме болуп калат да мындай француз ичи духи деп туруп мындай жөн эле мындай ороп коюшат го ошондой болуп калат да. Ошондуктан биз азыр сыртына кандай кийиниш керек, эмне дизайн менен кандайлар мода эмне түз тренд болуп атат дегендей бренд тренд жөнүндө сүйлөп коебуз. Ооба. Эми баягы 2017 жылы аябай модный тренд светтер булар баягы өңдөрү түздөрү бул серийдин баардыгы боз өңдүн боз өңдүн мен туура кийинип келип турмун Жылдызбек көрдүңүз сен туптуура кийинип келген сеники дагы ошо тейменинин баягы тренди баягы боз өңдүн баардык түрлөрү анан кийин баягы беж деп коет эмеспизби бежевый өңдөр анан кийин мантолор жеңи жок жилеттер кыска пальтолор трендте болот. Кыска дегенде кандай тизеденби тизеден өйдөбү? Жок тизеден өйдө болот тизеден өйдө кыска француз узундугундагы туура эле айтып турмун да Жылдызбек жеңдерчи жеңдер сен эми баардык ушундай дизайнерлер менен эме кылып жүрбө өзүң деле уже дизайнер болоюн деп эле калдың уже баягы көбүнчөсү жеңи жок мода болот 2017 жылы жилеткалар баягы эски пальтонун жеңдери жыртылып баратканда чечип бияктан сөгүп коет экенсиң анан кийин баягы минимализм деп коет эмеспи япондук минимализм баягы модачы мен мындай канча чет мамлекетке барып жүрөм бизде бир аябай жакшы бир семинар болгондо айтты эле даже аялдардын помадасы дагы экономикага жараша өзгөрүп турат дегендей баягы яркий светтер баягы экономикасы жакшы өлкөлөрдө аялдардын колдонгон помадаларынын өңдөрү дагы яркий болуп ошондон эле билип коюшат экен ошондон дагы билинет экен да эми ошентип айтышат профессионалдар анан эми ал дагы ошол мунун баардыгы баягы баардыгы бири бирине байланышкан да баардыгы бири бирине байланышкан канчалык өлкө бай жашаса адамдар да ошого жараша өзгөрүлүп кийинип турат туурабы баягы мода десе эле аркасынан кууп эле эме кылып баягы биздин деле азыр кыргыздарда мен кыргыз кыздарга да айтам да келгенде мода деп эле жарашса жарашпаса да жарашпаса дагы кие бербей мындай карап өзүбүздүн менталитетибизге карап ошон үчүн мен моданы дагы баягы жаштарга да айтып кетем ошону да өзүм да карманамын биздин дом модабызда ошону карманат баягы мировой трендте модада кандай болотсо дагы ошол мировой брендтердин кийимдерин өзүбүздүн биздин өзүбүздүн жашоо турмуш шартыбызга ылайыкташтырып биздин менталитетке ылайыкташтырып кийишибиз керек эми кыска десе эле таптакыр эле кыска кылып албай ошонун баардыгын баягы айкалыштырып байкап туруш керек байкап кийиш керек да эже бул кутучанын ичинде эмне бар Жылдызбек сен көрбөй атасың ичиң күйүп кетет да карачы мына жакта эмне бар экенин анда эмесе 2016 жылы сиз үчүн аябай жакшы жемиштүү жылдардан болду окшойт э кудай буюрса аябай жакшы жемиштүү жылдардан болду жакын арада Юнус Эмре институтусу дейт Махабат Саманчиевага Бакүде дүзенленен келенексел бүгүнө түрк дүйнөсү кадын кыяфетлер дефилесине катылдыгысынан долайы тешеккүр эдер башарыларынын девамыны дилерис дейт Ибрахим Йылдырым Баку Юнус Эмре институтусу мүдүрү дейт көрдүңбү Жылдызбек Бакуга барып эже ушундай түрчө окумай билиёрмушсуң кыз конушмай да билип азериже бу аслында азериже эмес түркчө эле окшойт кыязы жок экөө окшош го аябайчы бири бирине бирок бул негизи бакуда
тилден алыптыр да. Демек бул Азербайжан тилинде да. Бакудагы демек жакшы ошо Юнус Эмре фонду тарабынан уюштурулган өзгөчө дефиле конкурсунда барып Кыргызстанды жүзүн атын чыгарып келген экенсиз. Рахмат. Ошон бул Азербайжанда Бакуда болгон бул аябай чоң бир иш чара болду. Анткени бул бүт түрк дүйнөсүндөгү баягы унутулуп бараткан мурастар деп биз дагы эме кылабыз го, булар дагы ошол уранды карманышып. Мен билдим Жылдызбек, көчмөндөр оюнунан кийин алар дагы ошону ойлонуп башташкан окшойт. Бул тамырларын издеп э. Көчмөндөр оюну айтылды. Кайсыл жака барсак да көчмөндөр оюндары айтылса тим эле төбөн көккө жетип кыргызмын деп аябай мындай сыймыктанып калат экенсиң. Кыргыз элиме ошого дагы ыраазычылык билдирип кетем. Ушундай жакшы деңгээлде өткөрүп алдык. Бүт дүйнө жүзү дүңгүрөп Кыргызстан ким экенибиз, каякта экенибизди билип калышты. Мурда Кыргызстан десе Казакстан дей беришчиле, чет мамлекетке барсаң азыр эми андай эмес. Анан кийин бул дагы ошо Азербайжанда Баку шаарында өткөн бир аябай чоң иш чара болду. Ушуга Кыргызстанды барып Кыргызстандын желегин желбиретип барып келгениме мен аябай Кудайга миңмете ыраазымын. Ушуга да шүгүрчүлүк кыламын. Анткени бул бүт түрк дүйнөсүндөгү болгон илгерки унутулуп бараткан тамырларыбыз бир экендигин, түбүбүз бир экендигин, баардык улуттук кийимдерибиздин башаты бир экендигин, анан баарыбызды бириктирип турган нерселерибиз окшош айкалыштырган саймаларыбызда дагы баягы көйнөктөрүбүз мотивтеги колдонулган бир мотивте экенибиздин баардыгын ошону баардыгы далилденди да. Анткени баардыгыбыз ар кимибиз өзүбүздүн кайсы өлкөдө барганыбызды ар бир өзүбүздүн улуттук кийимдерибиз менен бардык. Ошонун баардыгын көрсөтүп дефиле мода кылып мода дүйнөсүндө Францияда Парижде өткөндө болуп Кудай буюрса может ошондойго дагы Азия өлкөсүндө өтө тургандай иш чаралар өтөт деп сүйлөшүлдү. Ошондой деңгээлге жетсек Кудай буюрса жакшы иш чара болот да бул. Анан ошол жака барып келдик. Анан кийин ушундай белек алып келдик. Бул дагы аны кут болсун, эгиз болсун деп коюшат. Рахмат. Анын астында эле Турцияга, Анкарага барып келди элем. Анкарада дагы ушундай жакшы бир ошо улуттук кийимдерибизди көрсөтүп ал жактан да бир чоң иш чара өткөрүп келгенбиз. Кандай кабыл алып атышат анан ошондо биздин кийимдерибизге, кандай көңүл бурулуп атат? Азербайжанга Бакуга дагы баягы өзүмдүн белдемчим менен анан кийин биздин улуттук кийимибиз болгон эми бул баш кийимибиз шөкөлө дебетей баардыгын көрсөттүк. Анан кайсы жака барбайлы ушул белдемчилерибизге аябай этек деп коюшат экен. Биз белдемчи десек алар этек дешет. Бул этек эмне кадар деп аябай баардыгы кызып чөк гүзел деши баардыгы аябай кайсыл жака барса дагы аябай кызыгуу менен көңүлүн бурушат. Бул аябай кубандырат да. Анан ошол урматтуу угармандарыбызды эсине сала кетели, азыркы учурда биз ошол Русланова айым мода үйүнүн негиздөөчүсү дизайнер Махабат Саманчиева менен түз ободо үн алышып жатабыз. Эже эми айымдар эми мырзалар деле аябай көңүл буруп калышты азыр. Кайсы нерсеге боз өңдөгүлөр деле ала берсек баарыбызга жарашып кетти. Анан ошондо кантип айкалыштырып өңдөрдү айкалыштырып кийиш керек, анан кайсы мындай айтып коюшат эмеспи, жаңы кийим кийип тосуш керек жаңы жылда, анан ошондо аябай мындай деген ишеничтер бар да. Эми адам болгондон кийин баардык нерсеге үмүт кылып мен деле жаңы бир нерсе алайын деп ойлонуп атам. Анан кандай кеңеш берет элеңиз ошондойдо, эмнеге көңүл буруш керек? Баягы быйыл короз жыл эмеспи, келаткан жыл, келаткан жылыбыз. Анан баягы петушогу кызыл эмеспи, ошон үчүн жаңы жылда кызыл түс кийген жакшы болот да. Көрдүш, көрдүк көрдүш, кызыл кийгиле демек. Кызыл кийгиле жок дегенде кызыл галстук тагыш керек экен. Э жакшы. Анан сырткары эгерде кызыл жакпаса, мисалы кээ бир кишилер кызыл жактырбайт го, сары алтынды. Эң негизгиси эле баягы кичинекей бир нерсе болсо да өзүңө бир жаңы бир нерсени сатып алсаң, кандай түс болбосо дагы. Дүкөнгө кимдер барбайт, дүкөнгө баары барат. Анткени жаңы жыл мына ошонусу менен кооз экен. Ал эми дүкөнгө барсаңыздар сөзсүз түрдө өзүңүздөргө кандай түстөгү кийим алам деген ой пикирге кабылып каласыздар. Ал ой пикирдин устасы бизде бүгүн конокто.
Атып тур айттын Жылдызбек. Русланова айым мода үйүнүн жетекчиси, дизайнер Махабат Саманчиева бүгүн биздин студиябызда. Эже айтпайбы жанчы, силер кайсы өңдөр тренд деп калсаңыздар мен котормосун таппай токтоп калдым дегенден мен айттым Жылдызбек өлө которот эже айта берди. Айта бериңиз, айта бериңиз. Баягы быйылкы 2017 жылдын түздөрү биздин как раз тиги менталитетибизге да аябай ылайыкташып калат да. Баягы аябай яркий кызыл сары көп биз кийбейбиз да. Бизде биз баягы ток өңдөрдү кийебиз. Мындай чаңкайган өңдөрдү эмес, мындай ток өңдөрдү кийебиз. Как раз ушу 2017 жылы мына акулиный свет деп коет. Акула. Акулабы мен билген. Акула, акула. Кадимки эле айтып. Жылдызбек, акуланын өңү билесиңби кандай? Акуланын өңү кандай? Акуланыкы ак билебиз. Ал эми деңизде жашаган акулан. Бир башкача көк эмес, же бирүз эмес, же боз эмес. Сонун өңү бирок. Мындай, бирок аябай мындай богатый өң да. Ошо акулиный. Акулиный свет, анан кийин свет. Мен жазып алатам, көрдүңбү Жылдызбек? Жаз, жаз, жаз. Свет акия. Сенден мен көчүрө алам. Свет океана. Океандын өңү көк. Көк өңү да, анан быйыл дагы ошону уже эле баягы Стамбулга барганыбызда Анкарада дагы бар эле деңиздин өңүндө барбы деп сурашып көк өң барбы деп көк өңдүчү ошо деңиздин өңү асмандын өңү ошол экинин ичиндеги өңдөр кирип кете турбайбы. Ушунда биз жана тиги океандын өңү көк дегенде биз башкача түшүнөбүз, бирок океанды башкача бриз деп башкача айтышат го алардын да. Жылдызбек, сен түшүнүп атасыңбы? Анткени аялдар деген көп өң көрөт, билесиң. Сен болсо ак менен эле караны билесиң. Бизде ак, кара, көк, кызыл, сары деп жашыл болду. Бирок ак менен кара баягы классика да, ал эч качан эми модадан кетпейт ал. Көрдүңүз, колдоп коеюн. Чачың менен сакалың башында кара болот, картайганда ак болот. Бул деген классика. Классика. Анан эми ушу көйнөктөрдүн мындай кройлоруна, бычылыштарына жана эмелерине карай кетсек, кройлордун баягы түз келип эле минимализм дегенден кийин баягы простой жөнөкөй жөнөкөйлүк да, жөнөкөйлүк минимализм канчалык лек ал? Жакасы барбы? Бар, бар, бар. Же мында толок жакабы? Жок, жакасы бар. Даже пальтолорду, кыска пальто в стиле милитария деп коет. Кадимкидей эле жөнөкөй эле. Кичине трапезабизный болуп эле, бирок эч кандай усложненный эчтекеси жок. Көрдүңбү Жылдызбек, мен айтпадым беле? Бул тир деген өтүп бараткан тренд, бул оверсайз алба кыла деп айттым беле. Кадимкидей өзүңө куп жарашкан кадимки эле пальтолор бар го кинолордогу. Так ошондой өң. Так ошол мода азыр. Стиле милитария деп коет ошо. Анан ошол экени алат экенбиз айымдар, оверсайз чоң келген кийимдерди же болбосо эркектердикине окшошуп кеткен пальтолор аябай болбоду беле мода өткөндөчү мындай чоң сыяктуу. Өткөндө баягы солдаттардын стилиндеги мондай кийимдери болбоду беле. Анын бардыгын уже бул 2017 жылы кийилбейт, бул модадан чыгат бул уже. Анын ордуна биз жөнөкөйлүк. Жөнөкөйлүк минималист. Бирок даже ушу кыска стилдеги пальто милитария деген дагы ошо минимализм дегенден алынып келинген да. Мен өзүмдү билизилдеп карап отуруп, эмнеге милитария, в стиле милитария. Анан карап мындай стилдердин баарын карап көрсөм, баягы жөнөкөйлөнүшкөн. Минимализм баягы татаалдашкан, бир эч кандай эме жок да. Анан ушул экини дагы мындай кийгенде дагы может аксессуарлар менен дагы жанагы зер буюмдар менен көтөргөн сумкабыз менен дагы ооздойбуз го мындай өзүбүздүн силуэтибизди бүтүрүш үчүнчү. Ошондо сиз кандай кеңештерди бересиз, кандай сумкелер, баштыкчалар? Мен негизи өзүм килтиген сумканы жакшы көрөм. Сумкалар быйыл 2017 чоң чоң сумкалар модада да. Баягы пляжный сумкалар да эмес эми, бирок стили кандай десем, рюкзак дагы эмес. Мындай Жылдызбек, канча сумканын түрүн билесиң? Өңдөрүчү, анын эле өңдөрү ошондой как карабы деп коесуңбу? Жок, жок, мындай пальтоң минималдуу болуп атканда сумкаң кичине интересныйраак болуш керек да, орусча айтмакчы. Чоң сумка болуш керек экен. Сумкалар дагы бар. Жок, мындай четтери бирилген да, мондай мындай кадимки жанагы портфель сыяктуубу? Мен ошондой элестим. Же мен бир жерден окуганым, мындай узун анан кичинекей сумкаларды окугандым элем да. Мен туура эмес окуган, мен былтыркы мурдагы жылкыныкын окуп алган окшойм. Жок, ал баягы мен пальтолор менен кийгенге эме кылып атам да. Негизи
көнчөсү көйнөк менен анан жайындагысы сиз туура айтып атасыз, ал туура кичинекей, анан кийин баягы сабы аябай узун болот, узун болгон, аскысы узун. Жанагы сиз айтып аткан чоң сомкелер, аларды жанагы пальтолор менен, алар шляпа менен, анан мындай четтери билинген болуш керек, жана мындай жанагы билинип билинген болуш керек, мындайынан тигилген, если тигилген болсо дагы чоң чоң жиптер менен тигилгенде болот, мындай мода да, мындай кандай десем эмесин таппай атам, сүрөт тартып берейин тойго. Тойго барып калсаң кокустан, эми кыргызда тойлор аябай мода го, тойго барып калсаң ыстыктан салып келесиң. Жок, ыстыктан салган биякта турсун. Келдиңерби, өзүңөр эле келдиңерби, балдарыңарды ала кел деп эдим белесиз. Жок, азыр деп турсуз досум. Үч балаңды чыгарып саласың, бул улуусу, бул кичүүсү э, сомкадан үч балаңды чыгарып саласың. Мында бул да аябай жакты эже, эми убактыбыз аябай тарып бара жатыптыр, ушинтип сиз менен келип жакшы маектешкенде эле убактын кантип өткөнүн билбей калабыз. Ооба, азыр болсо ошо эмнени сурабай калдык, эмнени айтайын дедиңиз эле, сизге эки микрофон берели, андан кийин жаңы жылдык куттуктоолоруңузду алалы. Кааласаңыз орусча деле төгүп кое бериңиз. Силерге эми кааларым, ушу канчанчы ирет келип атам, ушул силердин Манас FM радиосун аябай жакшы көрөбүз. Силерге чыгармачылык ийгилик, жаш болсоңор дагы аябай таланттуусуңар, ушуңардан жазбагыла, дагы дагы ийгиликтерди багындыра бергиле. Силерге бир гана жашып түптүз даңгыраган жолду тилеймин, каалаймын силерге, элге, журтка жаңы жыл алдында кайрылуу. Кыргыз элиме болсо жаңы жылдын астында ушул кирип келаткан жаңы жылыбыз жаңы ийгиликтерди, жаңы жаңылыктарды кыргыз элиме, кыргыз элибиз дүйнө жүзүн дагы дагы багындыра берсин. Бардыгына тынччылык болсун, эң негизгиси тынччылык болсун, асманыбыз ачык болсун, элибиз аман болсун. Элибиз аман, тынч, жакшылыктарыбыз көп болсун. Айтканыңыз келсин, атайын убактыңызды бөлүп келип эфирибиздин экинчи саатын көркөмдөп бергениңиз үчүн терең ыраазычылык. Биздин эфирден айрым угармандар кичине болсо дагы өзүнө пайдалуу кеңеш алса, демек биз максатыбызга жеткен болуп саналабыз. Ал эми эсиңиздерге сала кетели, бүгүн биздин студиябызга Русланова айым мода үйүнүн жетекчиси, дизайнер Махабат Саманчиева келди. Жөн келбестен өзүнүн бул белегин дала келди, жакшы жетишкендиктерге жетишип атыптырсыз эже. Бул акыркысы болбосун, биз сиз аябай жигердүү жана аябай иштемчил айымсыз. Менин оюмча бул дагы баш болуш керек. Миландан, Париждан, Париждан барып сиздин дагы чоң модаларыңыздарды көрүп калабыз деген ишенчтебиз. Ал эми Жылдызбек менен эфирге чыккан.